Салам, достор, кандайсыңар? Арыбаңыздар. Фейсбуктагылар, кечээки биздин Москвага барган Талант Удуматовичти, Адахан Кимсенбаевич, куршаптыктар мындай эмес эле го. Мен да Куршаптан болом, Кайнардан, Урум Бостон. Бул эмне, дүйнөгө кыргыз элин жаман көрсөтөйүн деп атасызбы же кандай? Же сөзсүз түрдө сиздин ошолорго буйрук бергениңизди социалдык тармактарга чыгарыш керекпи, Ютубка чыгарыш керекпи? Ончолук эмес да. Мен бирөөнүн тарабын талашпайм. Жаманбы, жакшыбы, башкасы келеби, ким келеби, алар деле бүт баары кыргыз го. Кыргыз качан бири бирибизди мындай колдоп, өмүрүбүз, качан бири бирибизди колдойт экенбиз? Же ушинтип чукулашып өмүр сүрүп жүрө беребизби? Кимсанбаевич, Адахан Кимсанбаевич, ондой кылганыңыз туура эмес. Бир карасак, Жээнбековго асылдыңыз каяктагы бир нерселерди айтып, эми Садыр Жапаровго асылып, кечээ расмий, легитимдүү, зорго мыйзамдаштырып, өлкөнү турукташтырып, эми өзү келип биринчи жолу иш сапар менен барса, анан каяктагы төрт жалданма немеңизди чыгарып ал жака, туура эмес да. Өзүңүз деле ойлонсоңуз, вообще туура эмес. Митинг деп туруп, азыр бүт бар жок дүйнөгө өзү шемендебиз болуп атат. Биринчи жагынан, жаман жагын дагы карайлы да. Туура, бизде эркиндигибиз бар, бүт бар жогу жакшы. Просто Россияда эмне кереги бар митинг уюштуруп? Митингди мына жерге уюштуруң, мына мыйзамды, өзүңүз мыйзамды жакшы билесиз, Кыргызстанга уюштуруң, чакырың тарапташтарыңызды. Барбы өзү, калдыбы тарапташтарыңыз? Же сиздин чыныгы жүзүңүз ачылгандан кийин баары кайтып кетиштиби? Россияда кылганыңыз туура эмес, Адахан Кимсанбаевич. Просто как мындай Бостондун урум, менин Бостон, Куршаптан болом, Кайнардан. Куршаптыктардын мындай мүнөзү жок эле да. Мейли, эми инсап берсин баарыбызга.